Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Бүгүнкү сабагыбыз 4-чү сабак. Өткөнкү сабактарыбызда биз ошо ла иляха иллаллах келмеси мааниси жана аны ошо маанисине байланыштуу далилдерди айтып кеткенбиз. Ошол сабактарда биз айттык, ла иляха иллаллахтын мааниси бул Аллах субхана тааладан башка сыйынууга татыктуу зат жок деп түшүндүрүп кеттик. Эми сыйынуу деген эмне? Бул ошо сабагыбызда ушул сыйынуу жөнүндө болот, ошонун маанисин жана ошолорго байланыштуу далилдер. Сыйынуу деп эми кыргызча айтылган сөз, арабчасы ибада деген сөз. Кыргызча деле ибадат деп жүрүшөт, бирок то ошо кыргызча мааниси сыйынуу, кулчулук кылуу дегенди билдирет. Эми ибадат деген ошо сыйынуу, кулчулук кылуу деген эмне? Аллах субхана таала Куранда Зарият сүрөсүндө айтып атат: "Вама халактул джинна вал инса илля лиябудун". Мен ушу жиндер менен адамдарды өзүмө ибадат кылуулары үчүн жараттым. Демек, биздин бул жашоого жаралганыбыздын себеби Аллах субхана таала сыйынуу. Жалгыз Аллах субхана тааланын өзүнө гана сыйынып кулчулук кылуу үчүн келгенбиз. Биздин максат ошо адамдардын жана жиндердин бул жашоодогу, ошо убактылуу жашоодогу, жалган жашоодогу максатыбыз Кудай Таалага сыйынуу, Кудай Таалага кулчулук кылуу. Ошон үчүн жаралганбыз. Демек, бул дүйнө адамзаттын баары милдети ушул. Кудай Тааланын берген буйруктарын баарын аткарып, сыйынуунун кайсы түрү болбосун, ошо менен Аллах субхана таалага кулчулук кылып, бул дүйнөдө сыйынып өтүшүбүз керек. Эми ошол ибадат, ошо сыйынуу, кулчулук кылуу деген эмне? Биз кулчулукту кылуу деген ошо кул деген сөздөн чыккан да. Ибадат деген дагы ошол абд деген сөздөн чыккан. Абада деген кул деген сөздөн да. Демек, кул өзүнүн кожоюнун айткан нерселерин баарын аткарып, ошого баш ийишибиз керек. Баш ийиш керек. А мусулмандар болсо, ислам дининде биздин кожоюн, ааламды жараткан, баардык нерсени башкаруучу, баардык нерсенин жаратуучусу бул Аллах субхана таала. Демек, биз адамдар ошол өзүбүздүн кул экенибизди билип, ошол жаратуучу затка баш ийип, ошол заттын баардык айткан нерселерин аткарып, ага ибадат кылышыбыз керек, моюн сунушубуз керек экен. Эми ибадат деген баягы мындайча айтканда жөнөкөй сөз менен айтып түшүндүргөндө, бул ибадат деген эмне? Сыйынуу деген. Бул Аллах субхана таала жакшы көрүп, ыраазы болгон баардык иш аракеттер менен жана сөздөрдү, мейли ошол сөз менен иш аракеттер жүрөккө байланыштуу болсун, же болбосо сырткы денеге мүчөгө байланыштуу болсун, ушунун баарын ибадат деп коет. Аллах субхана таала ошо кайсы нерсени жактырып, кайсы нерсени сүйүп, ошого ыраазы болгон баардык амалдар, иш аракет менен сөздөрдүн баары тең ибадат болуп саналат. Мейли ошо жүрөктөгү амалдар менен сөздөр болсун, же болбосо дене мүчөгө байланыштуу болсун, ушунун баары тең ибадат болуп саналат. Ушунун баардык ибадаттын баардык түрү тең Аллах субхана тааланын жалгыз өзүнө гана арнашылса керек. Эгерде ким Аллах субхана тааладан башка бир махлукка, мейли ошо махлук периште болобу, асман же тоо, жер, күн, ай болобу, пайгамбар болобу, олия болобу, мазар болобу, деги эле махлуктардын кандай түрү болбосун, ошонун бирөөсүнөн арнап койгон болсо, ошого жумшап койгон болсо, анда ширк күнөөсүнө кептелип, мусулманчылыктан чыгат. Демек, ар бир мусулман сыйынганда, сыйынуунун баардык түрүн Аллах субхана тааланын өзүнө гана ардам, Аллах таалага гана сыйыныш керек. Аллах таала сыйыныш керек, Аллах субхана таалага гана сыйыныш керек. Аллах субхана Куранда мына ачык айтып: "Ва'будуллаха ва ла тушрику бихи шай'a". Жана башка аят айтып атат: "Ва қада раббук алла та'буду илля iyяh". Аллах субхана таала сенин Роббиң пайгамбарга айтып атат да: "Ва қада раббук алла та'буду илля". Роббиң буйрду эмнеге? Ва қада раббук алла та'буду илля iyяh. Бир гана өзүнө сыйынууга буйрду. Андан башка эч бир затка сыйынбагыла деп буйрду. Демек, биздин милдет, баардык адамзаттын милдети динге кирип, ислам динин карманып, ушу Кудай Таалага түз сыйынуу. Ибадаттын баарын ошо арноо. Анан эми ибадаттын түрлөрүнө кайсылар кирет дегенде, мына ошол ибадаттын түрү көп аябай. Эң негизгиси ошо Аллах субхана таала
Куран китепте же пайгамбар саллаллаху алейхи сүннөтүндө ушул жакшы иш, ошону Аллах Таала жактырат, ыраазы болот, ушуга буйруду деген баардык иш аракеттердин сөздүн баардыгы ибадат болуп саналат. Мисалдары: намаз окуу, зекет берүү, орозо кармоо, ажылыкка баруу, садака берүү, ата энеге кызмат кылуу, бир туугандарга кызмат кылуу, алар менен жакшы мамиледе болуу, кошуналарга зыян келтирбей алар менен жакшы мамиледе болуу, убадага туруу, жетим жесирлерге, жакыр адамдарга жардам берүү, дуа кылуу, үмүт кылуу, Аллах субхана тааланы, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды сүйүү, мына ушунун баары тең ибадат. Бул мисал катары гана айтып кеттим. Эми буга окшогон иш кылып эң негизгиси кайсы бир иш болбосун, кайсы сөз болбосун, Аллах субхана таала ошону жакшы көрүп, ыраазы болсо, ошонун баары тең ибадат болуп саналат. Мына ошонун баардык түрүн тең биз Кудай Тааланын өзүнө гана жумшашыбыз керек. Эгерде ошол ибадаттын бирөөнү эле башка бир махлукка жумшап койгон болсок, анда бул чоң күнөө болуп, динден чыгаруучу күнөө болуп саналат. Анан эң негизгиси баса белгип айта турган нерсе бул жана тилек кылуу, дуа кылуу. Бул да ибадатка кирет. Жалдырап суроо, Аллах субхана таала кайрылып тилек кылуу, дуа кылуу. Дуа деген ошол араб сөзү. Кыргызча мына тилек кылып сурануу дегенди билдирет. Анан дуа деп деле колдоно беребиз. Мына ушул нерседе көп адамдар жаңылыштык кылат. Ошол Аллах субхана таала тилек кылууга келгенде, дуа кылууга келгенде, Аллах субхана өзүнө арнабай, кээ бир дуалардын тилектерин башка бир махлуктарга арнап, ошолордон жалдырап сурап коет. Мына бул ошол чоң күнөө. Мына мисалы кайсы акыбалдар, айрыкча мисалы кээ бир аял заты балалуу болбой калган болсо, жосо жолум ача албай атат деп, жосо кээ эркеги деле болсо деле кыйынчылыкка учурап калган болсо, бир ооруга дуушар болуп калган болсо, деги эле жашоосунда кандай кыйынчылык болуп калбасын, ошо жолумду ачам деп эмне кылышат? Ошо кабырларга барат, ошактагы арбактардан жардам сурайт, мазарлардан жардам сурайт, көзү ачыктарга барат, жолумду ачып бер оңдо деп сыйкырчыларга барышат, жалдырап ошолордон тилеп. Мунун баарын жашоону оңдой турган, жолду ача турган, бакытты бере турган ким? Аллах субхана таала. Андан башка эч бир махлуктун колунан келбейт. Демек, бул ошондой кылып аткан кишилердин кылган иштери бул өтө туура эмес. Ушул дуаны, тилекти бир гана Аллах субхана тааланын гана өзүнө гана арнашыбыз керек. Аллах субхана таала Куранда айтып атат ачык эле. Ва кала раббукум удуун астажиб лакум инналлази ястакбируна ан ибадати сайадхулун жаханнам дахирин. Силердин Роббиңер айтып атат, инсандарга кайрылып алышып айтып атат. Роббиңер айтты. Ва кала раббукум удуун астажиб лакум. Дуа кылгыла, мага кайрылгыла, силерге жооп берем деп айтты. Инналлази ястакбируна ан ибадати, кимде ким Аллах субхана таала дуа кылбай, тебеккеберчилик кылган болсо, алар эмне кылат? Тозокко ошо кордолгон абалдарында кирет. Демек Аллах субхана таала өзүнө дуа кылууну биякта ибадат деп айтты. Демек бул дуа кылып тилек кылуу бул ибадат болуп саналат. Анткени дуа деген сөз бул шариатта эки маанини такай камтып жүрөт. Көбүнчө далилдерде ушундай келет. Бир гана кээ бир убакта кала жана сура жалдыроо деген маанисинде келбесе, же болбосо ибадат деген маанисинде келбесе, такай эки маанини камтып келет. Дуа ибада, дуа масала деп коет. Жалпы эле дуа маанисинде жана жеке ошо суроо, тилөө деген мааниде келет да. Бирок да көп далилдерде ошо эки маанини тең камтып келет. Жалпы ибадат маанисинде же болбосо жеке жалдырап суроо, тилек кылуу деген мааниде камтып келет. Анткени баардык ибадаттын түрүндө ошо Аллах субхана кайрылуу, жалдырап суроо бар да. Ошол себептен бул дуа ошондой маанини камтып берет. Ошондуктан Аллах субхана бул жерде айтып атат. Кимдеги ошо мага ибадат кылуудан баш тартып текеберленген болсо, ал тозокко кордолгон абалына кирет деп атат. Демек, дуанын, ибадаттын баардык түрү Кудай Тааланын өзүнө гана арналышы керек. Ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Давудда хадис жыйнагында, Тирмизи хадис жыйнагында келген, жана башка хадистер жыйнактарда келген. Ошол хадисте эмне деп айтып атат? Ад-дуа хуал ибада дейт. Дуа кылуу, тилек кылуу деп атат. Бул өзү ибадат деп атат. Демек, биз дуаны кимге арнашыбыз керек? Аллах субхана тааланын өзүнө гана арнап, ошо Аллах субхана тааладан гана сурап жалдырашыбыз керек. Кандай акыбал болбосун, баардык кыйынчылыкта. Ошол себептен Аллах субхана таала мынага биз сыйынып
Фатиханы оқығанда не деп айтып отырасыз? Ва ияка нa'буду ва ияка настаин. Саған ғана сыйынау, сенден ғана жардам сұраймыз деп. Демек, біз жардамды тілек қылғанда Алла субхана тағаланы ғана өзінен сұраймыз. Алла тағала бізге бардық уақытта жақын. Бардық уақытта қайсы ақуалда болып ойлы біздің емне қылып жатқанымызды барын біледі. Қандай дуа қылсақ ошоның барын ұғып тұрады. Ошол себептен Алла субхана тағала айтып па Құранда. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ дейді. Егерде мен жөнінде сұрашқан болса пенделерім айтқанда одадан, мен жақынмын деп. Ошо ким мага дуа кылган болсо, алдын дуасын жооп берем деп. Алла субхана тағала кандай акыбалда болбосун, биз не дуа кылса ошонун баарын угуп бизге жооп берет. Демек эмне кылыш керек? Адамдын баары тең Алла субхана тағалага бардык муктаждыктарын Алла тағалага гана тапшырып, Алла субхана тағаланы гана сурашыбыз керек экен. Кабырлар, мазарлар, олия, арбактар, периштелер, пайгамбарлар, алар биз сыяктуу эле махлуктар. Алар эч качан адам баласынын тилегин орундата албайт. Бул кene алардын колунда жок нерсе. Алар мындай нерсеге кудуреттери жетпейт. Тилекти орундаткан, жакшылыкты алып келген, ийгиликти берген, кыйынчылыктан куткара турган жалгыз гана Алла субхана тағала. Ошол себептен Алла Таала Куранда айтып атпа? "Вайзтастагисуна раббакум фастажаба лакум". Жана Бадыр урушунун алдында мусулмандар жалдырап Алла субхана тағала тилек кылып бизге жеңиш алып кел деп жалдырганда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баш болуп сахабалар дагы. Ошондо Алла субхана айтып атат: "Силер мага ошо кыйынчылыкта дуа кылып тилек кылып кайрылдыңар эле, мен силерге жооп бердим" деп. Анан ошонун аркасында жеңиш келди. Мына биз ошондой кылып Алла субхана тағаланын өзүнө гана сыйынып, биз Алла субхана тағалага гана табынып, Алла Тааладан гана суранышыбыз керек. Кандай суроо болбосун. Анткени дуаганы кабыл кылуучу, ийгиликти бере турган бир гана жалгыз Алла субхана таала. Ошол себептен биякта чоң эскертүү, биз деген көп деген мусулмандар ошо жаңылыштык кылып билбестен баштарына кыйынчылык түшкөндө эмне кыларын билбей, эмне кылышат? Жанагындай кабырларга, көз ачыктарга, мазарларга барып ошолордон сурап, ошолордон жалдырашат. Алар бизге окшогон эле махлуктар, алардын колунан эчтеке келбейт. Айрык жана көз ачыктарга барган, алар негизи көз ачык эмес, алар сокурдур да, көздөрү сокур. Анткени акыйкатты билбей шайтан жолуна түшүп алышкан. Өздөрү ошо мал дүйнөгө, байлыкка муктаж болуп, элдин акчасын алдашат дагы, силердин жолуңарды ачып берем, кыйынчылыктан куткарам деп. Эгерде алар кыйын болушса, өздөрүн куткарып, элдин акчасына муктаж болбой эле жакшы жашашат эле да, андай эмес. Булар шайтан аларды алдап койгон. Анан ошондойлорго адамдар дагы алданбаш керек. Бул өтө коркунучтуу нерсе. Адам баласы ошо алыс болгондуктан, динден алыс болгондуктан башына кыйынчылык келгенде ошолордон барып жалдырап, ошолордон сурашат. Жолумду ачып берип кой, соодам жүрбөй атат, ишим жүрбөй атат, жолум буулуп калыптыр, жосо балалуу болбой атам деп, ар кандай тоо таштарга, бактарактарга барып ошолорго табар кылып, сүйкөнүшүп, бирдеме кылышып, ар кандай бир жүрөгү ырым-жырымдар жасашат. Ошолордон жардам сурап, анын баары тең мына туура эмес иш. Бир гана биз Аллах субхана тағаланы өзүнөн гана сурашыбыз керек. Аллах Тааланын өзүнө гана жалдырашыбыз керек. Бардык дуаны кабыл кылуучу, угуучу зат бул бир гана Аллах субхана таала. Андан башка эч бир заттын, махлуктун колунан келбейт. Мына эң кызыктуу жери, биз жогоруда сабакта айткандай, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам убагындагы мушриктер, арабтар, биз айттык, алар Аллах Таалага шерик кошуп, ортомчу кылып, айкелдерге, бутпастарга ошону сыйынышчу деп. Аларды биз үчүн алар ортомчу болуп берет деп. Ошол мушриктер эмне кылышкан? Алар баштарына кыйынчылык түшкөндө Аллах субхана тағалага, жалгыз Алла Таалага сыйынып, ошондон жардам сурашкан да. Булар билишкен, ошол кыйынчылыкта бир гана Алла Таала куткарарын. Анан качан Аллах субхана аларды куткарып, жайы баракат болуп калышканда, кайра ширктерине кайтып, ошол адаш жолуна түшүп алышкан да. Эми бул заманда кээ бир адамдар болсо, кээ бирөөсү өзүлөрүн мусулман деп эсептейт. Бирок та баштарына кыйынчылык түшкөндө ошо Аллах субхана тағала кайрылбай, жанагындай өз ачыктарга, мазарларга, кабырларга, арбактарга кайрылып, ошолордон жардам сурашат да. Бул эмне дегендик? Бул жеткен ошо акылдын жоктугун, алсыздыкты билдирет. Аллах субхана Куранда айтып атпайбы мына? وَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ.
Алла субханала не деп атат? فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Ошо мушриктер жөнүндө айтып берип атат Аллах субханала таала. Алар ошо кемелерге түшкөн кезде, деңиздерде, деңизге чүрүп кемеге түшкөн кезде Дауллах мухлисин лахуддин. Аллах субханала таалага чын ыхластары менен кайрылып дуа кылышчу дейт. Жалдырап тилешип. Фаламма наджахум илал бар. Аларды ошо кайсы убакта жалдырап тилешкен, ошо баштарына кыйынчылык келип, чөгүп кетебиз деп корккондо, толкун болуп, шамал болуп, кыйынчылык болгон кезде коркушуп Аллах тааланын өзүнө гана жалдырашкан дейт. Фаламма наджахум илал бар. Аларды Аллах субханала таала куткарып, ошо кургакчылыкка чыгарганда эмне кылышты? Ва идахум юшрикун дейт. Кайра ошо жака куткарып баягы Аллах субханала таала аларды куткарып жардам берип койсо, алар ошол жакшылыкты билбей куткарылгандан кийин эмне кылышат? Кайра эле мушрик болуп ширк келтиришет дейт. Мына бул жерде карасак, мына бул жерде мушриктердин бир чети акылсыздыгын билдирип атат. Алардын дини жалган экени. Ошол эле убакта алар ошо кыйынчылыкта Аллах субханала таала жалдырап, Алла таалага гана сыйынышып, ушундай кыйынчылыктан куткара турган Алла экенин билгендери анык болуп турат. Кээ бир адамдар болсо, мына мусулманмын деп коюшуп, ушу баштарына кыйынчылык келген убакта дагы ошо мушриктерден ашып өтүшүп, жамандыгы мушриктерден ашып өтүп, жыргалчылыкта да, кыйынчылыкта дагы айырмалабай эле Аллах субханала тааладан башка бир махлуктардан сурашат да. Бул эмне дегендик? Бул өтө бул караңгылыкты билдирет. Мушриктер болсо, башка убакта Алла тааладан башкаларга сыйынса дагы, бирок кыйынчыл убакта Алла тааладан өзүнөн гана жалдырап сурашкан. Ошол себептен айта турган мусулман бир туугандарым, ушул нерселерди жакындарыңарга, бир туугандарыңарга эскертип айткыла. Айрыкча дуа кылганда, тилек кылганда өтө абайлашсын. Аллах субханала таалага гана жалдырап, тилек кылып, Аллах тааладан гана суранышсын. Анткени бул дуа кылуу бул ибадаттын эң негизгилеринен болуп саналат. Балким бардык ибадаттын ичинде ошо дуа кылуу мааниси камтылып кеткен. Ошол себептен бардык ибадаттын түрүн, ошо бардык кылып аткан тилектерибиздин түрүн Аллах субханала тааланын өзүнө арнап, Аллах субханала тааладан гана жардам сурашыбыз керек.